Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүгүн катталуучулары! Бүгүн 14-февраль 2025-жыл, туугандар. Ош областуна караштуу Өзгөн районунун Кызыл Чарба айылынан мына ушул өспүрүм сатууга коюлуп жатат, туугандар. 2,5 жашар экен, бою 1,62 чыгат экен, жакшы өспүрүм дейт, туугандар. Энеси орловский, атасы полутяж дейт, туугандар. Өтө жеңил, резвый жылкы дейт, өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Россиядан келгенине болгон 2 ай болуптур, сатууга коюлуп жатат экен, туугандар. Өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар байланышсаңыздар болот. Мына ушундай жакшы сындуу өспүрүм издеп жүргөндөр экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Жоондугу да жоон, жакшы, жеңил, резвый дейт. Өзүңүздөр дагы жеринен көрүп, байланышып, дагы да маалымат аласыздар, туугандар. Бул өспүрүмдүн баасы 320 000 сом, сүйлөшүү жолу бар дейт, сүйлөшөбүз дейт. Андыктан өзүңүздөр дагы көрүп, жеринен көрүп, байланышып, баалашып алсаңыздар болот, туугандар. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.